Президент Садыр Жапаровтын энесинин кызы Лаззат Нургожоеванын колун сураган жигит кармалгандыгын президенттин маалымат катчысы тастыктады. Кабарда анын эмнеге шектелип колго түшкөндүгү айтылган жок. Бул жигиттин башкы максаты өзүнүн мыйзамсыз иш-аракеттерин жашыруу үчүн жогорку бийликтегилерден калкалоочу адамдарды табуу болгону ачыкталды деп болжомолдогу толук негиз бар. Баса белгилей кетсем, президент Садыр Жапаров ким болбосун мыйзамсыз иш-аракеттерди жаап жашырып калкалоого албайт. Эми бул жигиттин жана анын шериктеринин мыйзамсыз иш-аракеттеринин чоо жайы тергөө амалдарынын жүрүшүндө аныкталат деп билдирген. Эске салсак, буга чейин мамлекет башчынын энесинин кызы Лаззат Нургожоеванын колун шаан-шөкөт менен сураган видео тараган. Анда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин учагы колдонулуп, социалдык тармактарда кызуу талкуу жараткан. Натыйжада өлкө башчы бул боюнча комментарий берген. Кийин өзгөчө кырдаалдар министрлиги түшүндүрмө берип, 21-июнда аталган тиги учакты Автандил Сабырбеков аттуу адам 1 саатка ижарага алуу боюнча келишим түзүп, акчасын төлөгөндүгүн билдирген. Жогорку сотко караштуу сот департаментинин кызмат адамдары тарабынан акча каражатын ыйгарып алуу фактысы аныкталды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдиргендей, 4,667,672 сом өлчөмүндө акча каражатын мыйзамсыз ыйгарып алуу фактысы боюнча иш козголгон. Анын алкагында сот департаментинин алименттер бөлүмүнүн башчысы жана 1-май райондук сотунун сот аткаруучусу кармалды. Маалыматка караганда 2016-жылы кыргызстандык жаран өз үйүн күрөөгө коюп Кыргызстан коммерциялык банк кынан 150 000 долларды насыя алган. Аны өз убагында төлөй албай калгандыктан 2022-жылы үйү банк өкүлдөрү тарабынан аукционго коюлган. Үй сатылып насыя төлөгөндөн кийин калган акчаны жаранга которушу керек болгон. Бирок сот кызматкерлери ичара сүйлөшүп алып, жарандын атынан ишеним катты жасалмалуу аркылуу каражатты толук менен өздөрүнө ыйгарып алышкан. Учурда кармалгандар УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бул мыйзамсыз иш-аракетке тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча тергөө амалдары жүрүп жатат. Тажикстан, Кыргызстан, Өзбекстан багыты боюнча эл аралык баңгиз каналын уюштурган жана Ош облусунун жашоочуларына таратуу менен алектенген уюшкан кылмыштуу баңги тобу аныкталды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Кылмыштуу схеманын уюштуруучусу баңги затын Ош облусуна жана Өзбекстанга сатуу максатында Тажикстандан алып келүү каналын түзгөн. Оштун жашоочуларына же Өзбекстанга баңги затын ташып бара жаткан жеткирүүчүлөргө берүү үчүн таразага тартуу жана таңгактоо үчүн алектенген. 2024-жылдын 8-июлунда Орда айтылган 2 жаран кармалды. Тинтүү учурунда биринен 250, биринен 555 грамм чайыр кара курайы табылды. Банги каналынын уюштуруучусу жашырынган үйдө тинтүү учурунда 6 килограмм брикет кара курайы табылган. Бул боюнча кылмыш иши козголуп, учурда кармалгандар УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Кыргызстандык жаран айдоочулук көйлөк алуу үчүн 28 жолу сынак тапшырган. Мындай маалыматты транспорттук каражаттарды жана айдоочулук курамды каттоо боюнча мамлекеттик агенттик маалымдады. 2023-жылдын 1-январынан тарта экзаменди рекорддук түрдө тапшырган учурлар катталган. Алардын бири 28 жолу аракет кылып сынактан өткөн. Дагы 32 жаран бир нече жолу аракет кылганына карабай сынактан өтпөй калган. Быйыл 30,634 адам айдоочулук көйлөк алуу үчүн экзаменди ийгиликтүү тапшырган. Бүгүн 10-июлдан тарта Ош шаардык муниципалдык автоунаа ишканасы 7-чи номердеги жаңы автобустарды каттамга чыгарды. Шаардагы 107-чи маршруттар каттамдан чыгарылып, ордуна номер 7-чи автобус каттамы коюлду. Жалпы 20 автобус Курманжан датка аймактык башкармалыгынан тарта Ош айрыу шаарчасына чейинки аралыкты камтыйт. Анда 14 аялдама болуп, 6-7 мүнөттүк аралык менен иш алып барат. Эскерте кетсек, Ош шаарына 100 автобус алынып келинген. Буга чейин номер 43-чи автобус чыгарылып, учурда тейилүү. Автобуста 25 отургуч болуп, сыйымдуулугу 56 жүргүнчүгө ылайыкташкан. Салондо уюлдук аппаратты кубаттаган түйүн жана шамалдаткычы бар.